Audio Jungle. Урматтуу достор, биздин президентибиз биз менен учуп баратат. Бүгүн, 14-апрелде, президент Сооронбай Жээнбеков кичи мекени Кара Кулжа районуна барганы тууралуу социалдык тармактарда талкууга алынды. Окурмандар президенттин бир тууган агасы Кантөрө Токтомаматовдун дүйнөдөн кайтканына бир жыл толгондугуна байланыштуу жылдыкка баргандыгын ырастаган. Баарынан кызыгы, учактагыларды Кыргыз Республикасынын президенти дүрбөлөңгө салды. Сооронбай Жээнбеков Ош шаарына коштоочулары жок эле жүргүнчүлөр менен бир каттамда учкан. Учактагылар президентти кол чаап кубатташкан тасма тарады. Эске сала кетсек, буга чейин социалдык түйүндөрдөгү блогер Мырза Давытов президенттин жүргүнчүлөр менен бир каттамда учканын өзүнүн социалдык тармактары аркылуу жазган эле.